Көңілді кечіңіздер мен урматтуу теле көрүүчүлөр. Бүгүн ТВ Агро программабыздын кезектеги берүүсүнө көңүл буруп жатасыздар. Студиянын бүгүнкү коногу айыл чарба мелиорация жана кайра штатуу иштетүү министрлигинин орун басары, ветеринария илимдеринин доктору, Башкыр агрардык университетинин ардактуу профессору Керималиев Жаныбек Калканович студиябызда. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Урматтуу теле көрүүчүлөр, бүгүнкү биздин талкуулай турган темабыз бал өндүрүүнүн Кыргызстандагы жетишкендиктери жана анын өнүгүүсүнүн мүчүлүштүктөрү жөнүндө. Анда эмесе кезектеги сюжетке көңүл буруңуздарды суранабыз. Кыргызстан тоолуу аймак болгондуктан бал ары багууга абдан ыңгайлуу. Ары Кыргызстанда эгилме жана жапайы өсүмдүктүн 200 жакын түрү менен азыктанат. Мисалга алсак, биде, акация, малина, өрүк, алма, алмурут, липа жана көптөгөн өсүмдүктөрдөн бал ширесин чогултат. Эми ар бир айдын өзүнүн чөптөрү бар. Ошого жараша күчтүүлүгү да болот. Мына июндагы балдар көбүнчө мындай жумшак келет. Анткени биринчи жазгы гүлдерден ушу майда чогултулган гүлдөрдү июндун баштарында тартабыз. Ошо балдар жана кулунчак, чар курай деген ушундай гүлдөр болот. Бал ар дайым баалуу азык, анын дарылык касиети күчтүү. Ошондой эле базардагы баасы да кымбат. Балдын ден соолукка тийгизген пайдасын тизмелей берсең түгөнбөйт. Анын курамы 13-22% суудан, 75-80% кычкыл тектен, B1, B2, Е, С витаминдери бар. Оскүлдүн составы бар бул жерде. Общий укрепляющий. Бүт эмелер керек. Эртең менен ачкарын жезе, кечинде жатарда жезе бул абдан пайдалуу жагы көп да. Балчылык өнөр көп эмгекти талап кылбаганы менен ага көңүл коюп айырлап мамиле кылуу керек. Балчылыкты баштагандар бир үй бүлө аарынын тобу менен эле баштаса жетиштүү. Кийинчерээк аарылардын ичинен эне аарыларды таап бөлүп алып, аарылардын үй бүлөсүн көбөйтүп алса болот. Аарыларды кыштатуунун даярдыгын, тоютту жеткиликтүү мол камдоодон башталат. Кыштан жакшы чыгыш үчүн бал челекке тоют мол баткыдай орун бөлүш керек. Уюктун ортосуна жарым жартылай бал чапталган рамкаларды коюп, толук бал чапталган рамкаларды четтерине салып, андан кийин пергалуу рамкаларды жайгаштыруу зарыл. Кышында бал челектерди калың жылуулап, челектерди бири-бирине жөлөп, ордунан козголбогондой тынч жерге коюу керек. Кышында бал челектердин оозун ачпаңыз, жазында күн жылгандан тарта гана ачуу абзел. Жаныбек Калканович, бул биздин Кыргызстанда бал өндүрүү союз мамлекеттин убагында дагы мындай традициялуу тармак болуп эсептелчү эле. Ошол бал өндүрүүнүн Кыргызстандагы бир жетишкендиктери жана өнүгүүнүн мүчүлүштүктөрү жөнүндө кыскача кичине баяндап берсеңиз. Рахмат. Ушул телевидениеге чакырып, ушул бал ары тармагын көрсөтөм деп аткан пирамида студиясына дагы чоң ыраазычылыкты билдире кетет элем. Эмне себептен дегенде, ушул сиздер аркылуу биз ушу агрардык секторду фермерлердин кандай иштерди алып барып аткандыгын биз көрсөтө алабыз. Эми негизгиси биз Кыргызстан тоолуу өлкө болгондуктан, агрардык өлкө болгондуктан биз эң негизгиси ушул бул арычылык тармагы дагы биз үчүн мындай жакшы деп ойлойм. Эмне себептен дегенде биздин жайыт 90% жайыт бар биздин ошол жайыт жерлеринде өсүмдүктөр жанагы шире бал ширелери көп өсүмдүктөр бар. 300 ашык бал ширеси бар өсүмдүктөрүбүз. Ошолордун арасынан чогултуп бал арысы чогултат. Ошондо биз учурунда ар дайым эле айтып келгенбиз, айта беребиз. Союз учурунда 87-90 жылдары биз ушул 3-үнчү орунда турганбыз. Бал өндүрүү боюнча Россия менен Украинадан кийин биз бал өндүрүү боюнча. Ошондо баягы эмгек кызыл тоор тиги туусун берчү перекажаши ошол Кыргызстанга. Кыргызстанга берилген. Ошондуктан мен ойлойм, биздин бал тармагы дагы жакшы өнүккөн. Өнүгүүнүн эсебинде мына мисалы мурда каралбай калган. Эмне себептен дегенде чоң жанагы кой чарбасы, жылкы чарбасына каралып эле баягы водство деп эле өзүнчө ошол
жана коён чарбасы, ары чарбасы, ушул сыяктуулар анчалык каралган эмес да. Бирок эмне болсо дагы ошол ар түрлүү совхоздор ачылган, өзүнчө ассоциациялар, бирикмелер болгон ошолордун ичинде ошо анчалык министрлигинин астында кыргыз балары бирикмеси бар болгон. Кыргыз балары бирикмесинин астында ошо совхоздор жана өзүнчө жеке балаарычылар иштеп келишкен. Жанек Калканч, бул эми союздун аанда биздин өлкөнүн жетишкендиктери экен, э? Азыркы кезде эле Кудайга шүгүр рынокторубузда бал пайда болуп, мына бал өстүрүп атабыз деп фермерлер сыймыктанып жүрүшөт. Эми ушу экспортко чыгаруу маселеси Кыргызстанга жакшы пайда алып келчү дей. Ошо экспортко чыгарууда кандайдыр проблемалар барбы? Анын сапатын аныктоодо, аны аныктоочу лабораториялардын негизинде бир тоскоолдор бар. Учурунда сиз жакшы маселени көтөрүп атасыз. Учурунда ушул биздин балды чет мамлекеттерге баягы кооперативдер боюнча көп союздар, көп торгтор аркылуу кетчү башка мамлекеттерге. Ошолордун ичинен эле биздин азыктарыбыз, балдын азыктары Япония өлкөлөрүнө жөнөтүлүп турган. Бирок союз тарагандан баштап мындай кыйынчылыктар боло баштады. Эмне себептен дегенде бул ар түрлүү лабораториянын анализдерди алыш керек. Анализдерди өткөзгөндө биздин ошо Кыргызстанда ошол бал продукцияларынан чыгарган анализди чыгарып чет мамлекетке мындай тең ата кетирген сертификаттар жок болду. Биз учурунда ушул мен иштеп турган учурларда сертификаттарды биз алыш үчүн Голландияга же Англияга жөнөтчүбүз. Ошол жактан сертификаттарды алып, ошол шайкештиктерди бергенден кийин анан чет мамлекеттерге жөнөтө алчубуз да. Эми азыркы учурда чет мамлекеттер деп эсептеген ошол эле биздин жакынкы чет өлкөлөрүбүз Казакстан, Россия жана башка мамлекеттер биздин балды тааныйт, ошо өзүлөрү балды алып турушат. Сертификация мындай аябагандай татаал сертификацияланбай, мындай жеңил шайкештик менен алар өзүлөрүн алышат дагы, ошо өзүлөрүнүн рыногунда иштерди алып барат. Жанек Калканч, анда биздин Кыргызстанда бир практикалык суроолорго өтөлү. Биздин Кыргызстанда ушул бал арынын кайсы түрлөрү өстүрүлөт, анан аны өстүрүүдө кандай мындай өзгөчөлүктөр бар, ошону айтып койсоңуз. Эми учурунда районирование деп койчубуз, өзүңүз билесиз, айыл чарба илиминде иштегендер адистердин баардыгы билет. Кой чарбасында дагы, уй чарбасында дагы ушундай райондоштурулган болчу. Эми ары тармагында дагы ошол бал арыларын райондоштурулган эң негизги шарты бар. Бизде ошол райондоштурулган арылар деп Краинка, Карпатка деп коюшчу. Ошолор ошол иштерди алып барып ошол дыйкандар, фермерлер ошо менен ошол районированный арылар менен иштешкен. Жакында биз мамлекет өкмөткө өзүбүздүн ошол адистештирүү боюнча дагы ошол тиги талаачылык боюнча бул мал чарбасы боюнча кайра иштетүү боюнча адистештирүүнү биз даярдап премьер министрге өзүбүздүн сунушубузду бердик. Аябагандай жакшы колдоолорду алып атабыз. Ошолордун негизинде ошол жанагы тиги мал чарбасын адистештирүүдө дагы ушул бал арысын адистештирилген кайсы жерлерге өндүрүш керек, кайсы арыларды иштетиш керек дегенди да берип атабыз. Өзүнчө бир реестр болот, реестр болду. Ошолордун ичинен мисалы райондорду алсак, ошол эле Ош областында Кара Кулжа, Алай, Ноокат өзгөнүн өзүнчө, Жалал Абад областынын Чаткал, Аксы өзүнчө, Нарын областында Ат Башы, Кош Корду өзүнчө, ошол кайсы арыларды иштетиш керек, кандай шартта өндүрүш керек, бүт бардыгын жазып бердик. Жанек Калканч, эми бул арыны кармоодо, өстүрүүдө, бал алууда дагы бул ары өзү тир организм да. Анан бир ылаңдары болот да мунун дагы. Сиз ушул ылаңдар боюнча адис катары кайсы негизги ылаңдар бар? Анан аны кантип дарылоо тууралуу бир аз фермерлерге бир аз кеңеш берип койсоңуз. Бул баардыгы эле жандык болгон, өзүңүз деле жакшы билесиз, ошол бал арысы дагы мындай
майда жандыктарга кирет, ошолордун ичинен жана кумурскалардын окуусу болот ба, ошо сыяктуу эле арылардын да өзүнүн окуусу бар, ошолордун оорулары дагы бар. Ошол арынын оорулары боюнча мен ушул кандидаттык докторлук иштеримдин бардыгын ушул арынын оорусу боюнча иштерди алып баргам. Ошолордун ичинен эң негизгиси биз ошол варатос оорусу деп айтып келгенбиз. Буга чейин ошол варатос оорусу абдан биздин ушул балары тармагына абдан чоң зыяндарды келтирип турган. Учурунда бул варатос оорусу бизге баягы бир жерден экинчи жерге көчүп жүрүүдөн жугуп болуп эсептелет. Анткени себеби биздин балчы элекчилерибиз Кыргызстандан развитие жасап өзүнүн балын баларысын өнүктүрүп алып анан кийин Казакстан Россияларга барып көчүп конуп ошол жактан бал тартып келишчү, ошол жактан ооруну жугузуп алып варатос оорусун ушул жерге алып келишкен. Азыркы учурда варатос эми бул кандай инфекциялык оорубу же мителер же мите оорусу болуп эсептелет. Бул арынын бити деп эсептелет. Муну арычылар жакшы билишет. Анан кийин кийинки кездерде мен ушул илимий иштерди жасап жүргөндө бул акарапидоз деген да оорусу чыкты. Бул акарапидоз дегенде бул арынын трахеина кирип кетет, бул булда мите кирип кетип эле ошо менен баягы арыны кыйнап эле рой болуп учуп кетип атат деп учурунда билбей биздин бала арычыларыбыз билбей жүрүп кийин диагноздорду койгондон ошо акарапидоз оорусу ал кургур ошо кыйналгандан качып атканда аларда инстинкт бул жерде эгерде мындай кыйналып атса башка жака барсам жакшы болом деп эле алар бүт үй бүлөсү менен учуп кетет да ошондуктан баягы анан кийин ич чычкак оорусу деген бар, жанагындай америкалык европалык чиринди деген оорулар бар. Анда ушул мителер болсо аларга каршы бир акарицтерди колдонуш керек экен да. Акарицтерди колдонуп биз көптөгөн дарылар чыккан Россиядан Кытай эл республикасынын дарыларын колдонуп жүрөбүз азыркы учурларда. Бирок биздин жанагы өзүбүздүн традиционный метод лечения дегенибиз бар, ошол элдик жолдор элдик жолдор менен дагы биз ошол мен как раз докторлук темамда жанагы арча менен ошол штаб жанагы башка жанагы арынын ич өткөгү болгондо жанагы эрменди балга аралаштырып берсек ичи айыгып калгандар болгон ошолордун баардыгын эмне себептен бул жана элдик оорулар эме лечение деген дарылоо деген бул жанагы ар түрлүү антибиотиктерди колдонгондо арынын балдын составына түшүп калышы мүмкүн да ошондуктан баягы традиционный метод лечения колдонуп биз ошо чисто экологический балды алалы деген баса оюбуз болчу. Бая күнчөрөк бир интернетте биздин Кыргызстан тууралуу бир билдирүү жүрдү. Кытайга алып бараткан бир дарылардан антибиотиктер чыгып калып анан өтпөй калды деп. Эми Кытай тарабынан дагы жакшы иштерди азыркы учурда алып барып атышат. Ошо Синжан Уйгур автономия республикасында атайын кыргыз балы деген уюм бар ба? Үй ачылды. Анын ичинде соода үйү э? Соода үйү. Ошонун ичинде бүт бардык жанагы 3D, 4D деп көрсөтүп атпайбы? Ошонун негизинде ар түрлүү киноолорду көрсөтүп Кыргызстанда кандай бал өндүрүлөт, кандай болот, ошолордун баардыгы кандай сапаттагы балдар бар, баардыгы көрсөтүлгөн. Ошондо Кытайдын ишкерлери көңүл салышып Кыргызстандын балын алабыз деп алып башташкан. Ошонун ичинде ортосунда кээ бир компаниялар болот, кээ бир арызчылар ошо өзүнүн баягы балын сатам деп антибиотик кошулган балдын составында антибиотик бар экен деп Кытай тарабынан мындай антиреклама кылды. Эки компанияга запрет койду. Алар тарабынан азыр бал Кытайга жөнөтүлбөйт. Азыркы учурда жакында эле Кытайдын группа делегациясын мен кабыл алдым. Алар дагы эле биз менен иштейбиз, балын алабыз деген ойлору бар. Азыркы учурда биз ошонун иштерди алдыга жылдырып атабыз. Кудайым буйруса ошол кандай кармаш керек, кандай өстүрүш керек, баягы орусча айтканда разведение содержания бүт бардыгын биз балчыларыбызга үйрөтүшүбүз керек. Кандай дарыны колдонуш керек, эмне деген дарыларды колдонуш керек, бүт бардыгын азыр үйрөтө эле деп атабыз. Буга чейин билип келишкен. Бирок
базар экономикасында, базар шартында абдан кылдат мамиле жасашыбыз керек биз бал. Жана кылганч, сиз эми ушу бал боюнча көп жылдан бери эмгектенип келатасыз. Ушу балды аныктануунун жөнөкөй мындай органолептикалык методдор барбы? Бал бул жакшы бал экен деп кандай жол менен аныктайбыз? Базардан мисалы үчүн. Эми өзүңүз жакшы билесиз, учурунда илгери жаш кездерде бир фляга балды үйгө алып кирсе балдын жыты жыттанат болчу. Продукциялардын баардыгы ошондой болчу. Ал кийинки кездерде өзүңүз байкап келатасыз, жоголуу болуп баратат да. А бирок кээ бир учурларда мына мен мисалы өзүмдүн аспирантым бар, өзү пасекасын кармап чыгат жайында. Ошонун мына жакында балын көрдүм мен илгеркидей. Комнатага киргизсеңиз кадимкидей жыты бар, жеп көрсөңүз тилиңизди ачыштырып тамагыңызды ачыштырат да. Ошол бир белги болуп эсептелет. Ушулардын баардыгы эле баягы белги деп эсептей беребиз. Анткен себеби кээ бирлер мындай базардан сатып алып атканда жеп көрүп эле көбүрөөк балды жеп койсо деле тамак атышат, жакшы бал экен, шекердин сиробун жесе деле тамак атыштырат. Кээ бир учурларда байкабай сатып алып атышат. Ошондуктан мен ойлойт элем, ароматы да болуш керек. Эми аромат десек, бул Кытайдан чыккан көп ингредиенттер бар болуп атат. Ошолорду дагы кошуп ийишип аромат кылып атышкандар дагы бар. Аны дагы андан да сактаныш керек. Бирок биз баягы айтылган точкалардан билген адамдардан сатып алыш керек. Сатып алыш керек. Эми суусамырды караңыз, суусамырда толтура көлдүн жээк көлдө кетип баратканда жолдун жээгинде толтура ар түрлүү ар кимиси эле баягы бал деп эле сатып атышат. Бирок бул жерде эң кооптуу нерсе, ошондуктан ар түрлүү жерден сатып албаш керек дагы. Атайын стационардын магазиндерде баягы сертификат менен сатылып аткан балдардын баарын алса болот. Туура айтасыз. А баягы карандаш менен мындай кол менен балды көтөргөндө созулганда үсүлбөш керек дегендердин баардыгы кеткен. Азыр адамдар абдан акылдуу болуп баратат, бүт баардыгын жасалып атат. Ошондуктан мен айтат элем, ушул жанагы супермаркеттерге киргизилген балдын баардыгы сертификаты менен таза балды киргизишет. Анткени себеби алар дагы өзлөрүнүн тиги формасын жоготпой эле өзлөрүнүн тиги баягы белгисин жоготпой эле деп анан ойлошот дагы, жакшыларын беришет. Жана кылганч, ушу сиз иштеген министрликте ушу эми балдын сапатын жакшы индикаторлор боюнча аныктап ага сертификат бере турган кандайдыр бир аккредитацияланган лаборатория уюштуруу жөнүндө кандай бир аракеттер көрүлүп жатабы? Эң негизгиси акыркы учурларда биз ушул бала аарычылыгына дагы ушул жанагы чарба кичинекей чарбалардын баардыгына көңүл буруп атабыз. Анткени себеби ушул чарбаларда көп фермерлер иштерди алып барып атат да. Ушу аары мисалы коен өстүрүү боюнча башка башка көп балык өстүрүү боюнча ошолордун баардыгын эң ошол биз жолго коюп ошол эгер бал өстүргөндө ошол бир лаборатория болсо деп биз аны дагы мындай көтөрүп атабыз. Бирок азыркы учурда кудайга шүгүр биздин ветеринардык лабораторияларыбыз бар. Ветеринардык лабораториялардан өткөзүп кыргыз мамлекеттик стандарттан өткөзгөн сертификат шайкечтигин беришет. Жакшы. Ошол боюнча чет мамлекеттерге жөнөтсө болот, жакынкы биздин ушул союздаштарыбызга. А бирок башка мамлекеттерге өткөзүш үчүн ар бир мамлекеттин өзүнүн стандарттары бар, өзлөрүнүн требованиялары бар. Ошолор аркылуу жөнөтүшүбүз керек. Жана кылганч, дагы бир суроо, бул чет өлкөлүктөр дагы өзгөчө, немистер ушул сатып ата турган балыңар термикалык иштетүүгө туш келген экен же өтө муздак болгон же ысыган деген дагы бир доону айтып жүрүшөт. Ошол кандай болуш керек? Мына жакында биздин балыбыз дүйнө жүзү боюнча былтыр дагы алтын медаль утуп алган. Биз башкырт балын постоянно мактап келгенбиз, башкырт балы жакшы, липа балы жакшы деп. Бирок биздин тоо балы дагы чет мамлекетте Апимондия деген чоң уюм бар бал аарычылык боюнча. Ошондо Апимондиянын балын биздин ат башынын балы, ысык атанын балы утуп алды. Эми бул деген эң жетишкендик деп эсептейбиз. Буларга эң негизгиси жакынкы
Апиславияда дагы барып, дагы жеңиштерге жетип келишти. Биздин Кыргызстандын экологиялык таза балы. Эми негизгиси ушул балдын сапатын жоготпошубуз керек дагы. Ушул иштерди алып барышыбыз керек дагы. Биз эң негизги ишибиз ушул көп чоң количествода чыгарылбасак дагы өзүбүз бренд кылып Кыргызстандын балын таза экологиялык таза деп биз башка мамлекеттерге атаандаштыкты жүргүзө алабыз. Түз алабыз да. Эмне себептен дегенде биздин бал совет өлкөсүндөгүлөргө бүт бардыгы билишет дагы сертификаты жок ала беришет. Эмне себептен дегенде биздин балды бал эле эмес биздин ошол башка айыл чарба продукцияларын дагы экологиялык таза деп биз анан кийин биз баардык жерде айтып атабыз бул башка мамлекеттер менен мисалы Россия менен же Казакстан менен көлөмү боюнча эч качан алар менен атаандаштык кыла албайбыз. Биз ошон үчүн бренд кылып эле өзүбүздүн экологиялык таза деп ошонун баасы менен биз атаандаштык жасасак болот. Ошол эле учурдагы жанакы евразиялык экономикалык союздун жана техникалык регламенттерине да туура кылганга аракет кылышыбыз керек. Ошол техникалык регламенттерине туура кылып атабыз дагы ошол ЕЭКке, ЕСке киргенден кийин ошол биздин балдын өткөнү мындай свободный болуп калды. А жана термикалык жана ысык мустак дегени бул биздин жанагы бала арчыларыбыздын мындай билиминин жетишсиздигинен ысытып ийип атышат. Бала арысын 45 градуска чейин жылытыш керек. Сууну кайнатып туруп ошонун сыртынан бериш керек жылытманы. Ошондо ванна жасап. Ванна жасап. Ошондо 45 градуска чейин. 45 градустан кийин бул балдын составы расшифляция болуп кетет дагы. Фруктоза, глюкоза, сахароза болуп бөлүнүп кетет. Анын витамин баягы составы эмес, бузулуп калат. Сапаты начар болуп калат. Ошондуктан жанагы бул балдын жеи техникасы өзүнчө, анткени себеби кээ бирөөсү чайга салып эле ичип алып атат. Бул дагы бузулган. Биз анткени чай 45 градустан жогору болот. Ысык биздин кыргыздар өзгөчө. Жакшы өзгөчө ысык чай ичкенди жакшы көрүшөт. А муну балды биринчи оозго салып даамдап туруп анан чайды запивать этиш керек. Чайды ичкенде запивать эткенде ал баягы градусу ылдыйлайт дагы 30-35 градустукта бул эме болот деген. Урматтуу теле көрүүчүлөр, анда эмесе силердин көңүлүңүздөрдү төмөнкү сюжетке бурабыз. Кожомкул атындагы спорт ордосунда 10 күн бою бал жарманкеси болуп өттү. Ага Кыргызстандын ар кыл аймактарынан келишип, 30дан ашуун балчы катышып, өз түшүмүн сунушташты. Иш-чара 10 жылдан бери өткөрүлүп келет. Бул жыл жан чачундуу келгендиктен, тоолуу аймактарда баласы чогулуп, ал эми жылуу аймактарда мол жана берекелүү болгонун айтышат. Кыргызстан тоолуу өлкө болгондуктан гүлдүн ар түрү бар. Гүл демекчи, балчылар көчмөндөр сыяктуу эле бат-бат жер которуп турушат. Анткени ар бир талаада гүлдөгөн гүлдөрдү карап байырлашат. Биздеги балдын бир түрү жакшы деп бөлүп айта албайбыз. Анткени балдын түрү көп. Арылар аларды ар башка гүлдөрдөн жыйнайт. Алар өңү түсү жана жыты менен айырмаланат. Ошондой эле ар бир бал өз өзүнчө башка бир кишиге өзгөчө таасир берет. Мындан улам биз адамдын табитине жараша балды сунуштайбыз. Бул жылы молчулук болду десем жаңылышпайм. Анткени гүлдөр көп гүлдөдү. Түшүм мол, бал көп, бирок сатып алуучу жок. Себеби балчы менен кардардын ортосунда байланыш түзүлгөн эмес. Мындай дооматтарын балчылар бир нече жылдан бери айтып келишет. Чоң райондор бар да, Токтогул, Өзгөн деген катуу балчылыкты кармашат. Ошол жерге выезжать этип эле ошол жерден заготовка кылса болот. Жөн эле ойлоном, 200-300 тонна бир эле райондон чыгып берет деп. Анын айынан жыл сайын жарманке да уюштурушат. Бирок дагы деле бул көйгөйгө чекит коюлбаганы менен балчыларга аз да болсо жардамын тийгизип келет. Сиздер сюжеттен көргөн жетишкендиктерге биздин айыл чарба өндүрүүчүлөр дагы жетишет деп ойлойбуз. Анда эмесе биздин студияга келип жакшы аңгеме куруп берген үчүн Жаныбек Калканычка чоң рахмат айтабыз. Сиздин ишиңизде ийгиликтер көп болсун. Дагы эле ушул студияга келип жакшы
өзүңүз болбосо адистерди жиберип, жакшы аңгемелерди куруп бересиздер го деп ишенебиз. Рахмат ушул. Ишиңизге чоң ийгилик болсун. Рахмат ушул студия, пирамида студиясына дагы ушул өзүмдүн атыман ыраазычылыгымды билгисе кетсем кетейин. Анткени себеби азыркы учурда ушундай көрсөтүүлөр биздин дыйкандар үчүн абдан керек болуп турат. Ушуну сиздер көтөрүп атасыздар. Мен ушул учурдан пайдаланып биздин ушул фермерлерге дагы, дыйкандарыбызга дагы өзүбүз ушул сиздер менен тыгыз байланышта иштеп, өзүлөрүнүн жасап аткан иштерин көрсөтүп, бүт республикага таратса деген өзүлөрүнө жакшы болот деп ойлойм. Силердин ишиңер ийгиликтүү болсун дагы, чоң студияга айланыңыздар. Рахмат. Чоң рахмат. Анда эмесе урматтуу телевизор көрүүчүлөр, сиздер ТВ Агро программасынын кезектеги берүүсүнө күбө болдуңуздар. Келечекте көрүшкөнчө жакшы сак саламат болуңуздар.